Assalamu alaikum barınızlarga, kızlar jana baldar, ejekeler, baykeler, kaydadan erke sarı şovusu efirde. Bugün bizim efir özgöçe bolot dep daim aytıp berem, birok bugün çındığında özgöçe bolot. Ankeni ekese şaŋ, ekese tamaşa, yumor, gülkü bolmokçu. Dostlarımı çakırdım. Agırgı boy Samat jana Kuba studiyada. Самат жана Куба, кол чалып алсын чегелиңиздер. Андайсыңар. Силер жашоодо да кучтуу болсоңор бе негизи? Эй. Ушуну атайын даярдап келгенбиз. А, ушуну. Ушул сыроону берсин деп. Жок, ушул эмени басканды бүгүн презентация кылдыңар, э? Ооба, сататабыз. Бул баскан походкабыз 500 сом да? 500. Мына арзаныраак 250 бар, бирдеме? Жок, 250 баягы заманда дыкындыш менен эле бүттү ошол. А, 500 баяган турбайсыңар бе? А, де. Бирок бүгүн бизде телеберүүдө дагы көп нерсени сатыш керек болот. Өзүңөрдүн харизмаңарды, юмораңарды, ырларыңарды даярбызбы соодага? Даярбыз. Эми бүттү келгенден кийин бүттү да. Дап даярбыз. Эми болду да анда. Кол чалбары болсун Самат Куба бизде конокто. Кандайсыңар? Бизде конокто Куба менен Самат, бирок бизде студияда эки эле стөл бар да. Ошондуктан мен силерден интервью ала албагат экен, бири-бириңерден интервью алып турулуңуз келем, э? Эмнеде алабыз? Самат мырза, биринчиден куттуктайм. Жакында эле сиз алдамчы Нескара шүмшүктөрүнүн арасында гран-прини жеңип алтырсыз, э? Ошол жөнүндө бир ой айтып кетпейсизби? Эм Кубаныч мырза, чын айтканда бул призди алам деп күткөн эмесмин. Күтүлбөгөн жерден болуп калды. Ал эч нерсе эмес. Жакында эле сизди толуп бараткан балдардын арасында экинчи орунду алды дейт. Ошо чынбы? Чыно. Мен да ал жетишкендигиме абдан кубанам. Биринчи орунду ким алыптыр? Мага ошол кызыктуу болот. Толуп бараткандар арасындабы? Эмиль Эсеналиев алып алды го. Куттуктайм силерди дагы. А сиз былтыр уктап калгандар арасында да чемпион болуп калдыңыздар, э? Чемпион. Мен уктап калгандар арасында экинчи орунду алып калдым да. Биринчи орун ким дебейсиз? Ким? Нурлан Найсов. Чакырабы деп калып турбайбы? Ошо кандайсыңар? Мен жакында тиги гезиттен окуп калдым. Жөн эле былдырай бергендердин арасында биринчи орун алыпсыңар, э? Биринчи орун, э? Гран-при, э? Рахмат. Э? Жөн эле булдурай бергендер деп, э? Сен 3-тү алдыңбы, э? Мен 3-тү алып калдым, э. Сен 3-тү алдың, э? Силерге жетиш да кыйын болуп атпайбы? 2-де ким дебейсиңерби? Ким? Малахов экен. Бул деген эми баягы интервью, баягы бири бирибиздин маанайыбызды көтөрүү дегендей, кичине баягы жеңилдөө дегендей. Алдыда болсо мындан да кыйын нерселер күтүп атат. Куба жана Самат бизде конокто. Биз чыныгы таймаштарды баштайбыз. Love is a lie. So I begin. No, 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 no. Көбүнчө ырчылар менен бул жерден ыр таймаш жобосу айтыш конкурсун өткөрчүбүз. Бир музыканы коюп туруп, анан ырлар менен айтышчубуз да. Эми силер албетте юмор жаратуучу болгондуктан юмор жаатындагы конкурс. Силер билесиңер, кузнечик деген сонун конкурс бар чегиртке. Траве сидел кузнечик, эми КВНчылар арасында болот. Түшүндүрүп кетейин. Азыр мындай болот. Мен ырдын эки сабын баштап берем. Куба мырза улантат, ал эми Самат мырза жанчыйт. Мен биринчи сабын, Самат акыркы сабын, э? Акыркы сабын, күлкүлүү кылып. Күлкүлүү кылып. Сен экини, бул бирди, мен бирди, э? Бирди. Күлдүрүш керек элди. Күлдүрүш керек, э? Ооба. Күлүлөчү. Макул, аракет кылабыз, аракет кылабыз. Кеттик анда, мен баштап берем. Силерден зависит дегендейчи. А, менден, э? Менде канчалык сөздөр жакшы болсо, силерден ошону жакшы чыгат, э? Жок, карап алат. Аракет кылабыз.
Анда эмесе, импровизация, бардык нерсен бары азыр импровизация. Кеттик. Болжоулар! А, алмаштырды. А. Негизи биз үйлөнгөнбүз, жакшы жашап жүрөбүз. Ай алдар, өз жыргайт. Biz dele jırgaybız. Elestetle, elestetle, biz dele jırgaybız. Elestetle, elestetle, biz dele jırgaybız. Şora Gulyanı gördüm, jakşı kinoken. A men bolso Gulya. Alden İngrayınız. Elestetle, elestetle, Alden İngrayınız. Elestetle, elestetle, Alden İngrayınız. Yaşadı barı sonun. Hay geltiresin da. Ay koçay deyip koyamın. Ökünler göm ne oldu? Elestetkile, elestetkile, ökünüz göm ne oldu? Elestetkile, elestetkile, ökünüz göm ne oldu? Gece günü kursağı açtı, biz Stalovuy'a bardık. Stalovuy karızga jazbay. Biz çuğundu cedik. Elestetkile, elestetkile, caman tamak cedik. Elestetkile, elestetkile, caman tamak cedik. Stop, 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 жакшы болду, жакшы болду. Кел мен мен бүтүрүп көрөйүнчү. Мен баштап берейинчи. Aktan yol dobaratıp banka tağı aldı. Banka? Banka? Ova? Bankanı tüşüne tağıp analiz tapşırdı. Elestetkile, elestetkile, analiz tapşırdı. Elestetkile, elestetkile, analiz tapşırdı. Erke sarıga geldik, jakşı manay berdik. Eldin bari kol çabıp. Aktanga çoң rahmat. Elestetkile, elestetkile, sarıga çoң rahmat. Elestetkile, elestetkile, aktanga çoң rahmat. Жакшы, бизде кезекте тапкан тапалак. Оңой эле эгерде буга чейин мен баягы чакырылган отор менен өзүм ойноп жүрсөм, мен азыр өкөнгөр таймашасыңдар. Экранга белгилүү ырлардын биринчи саптары чыгат, силер ошол саптарга күлкүлүү кылып улап койшуңар керек сөздөрдү. Түшүндүкпү? А, күлкүлүү болбой калса кантебиз? Күлкүлүү болбой калса жазалайбыз. Жазалоонунда эки түрү болот, силерде тандоо болот. Мыйзам чегинде эмес, э, мындай эле жазалайбыз. Мындай эле, мыйзам чегинде эмес. Кол койгон эмес, фиштекке көрүп, кечирип койдубуз. Мисалы үчүн Instagram'дагы пост Nurlan Nasip'in postunun altında jaman nesle yazıp salu, jeo bolso bizdin bul jaktagı bir limondu jep koyu degen siyaktuu nesle bolot da. Tandap turup anan kıласыңар. Limon jeген оңойраак болчудан кийин, ха-ха. Просто бул жаман нерселерди көз айлана жатты. Жакшы. Кейтер лимон кызык турак болот. Кейтерлердин лицосу ушу турбайбы? Кейтерлердин башчысы болом. Жакшы. Представитель. Кейтер групп деген ушул чыккан. Кейтер групп. Жакшы. Баштайлы, баштайлы, биринчи ырды бериле чыккан, а? Во, кошлушу веки жаш дегенди улантыш керек. О, базат баспайбыз. Ким табак алса баса калып, баппаттан 5 секунд берилет, эң кошлушу веки. Бирок азыр мен ырдасам күлкүлүү болбой калса, мен жазалам калгандам да, э? Жок, эми Саматтыкын угабыз да. А, экөөсүн айтыш керек, э? Баштайк, Куба. Сен башын баштап бересиң же өзүм эле айтып атам?
Koşuluşu iki yaş. Gifoy notu Range Rover. Ulaş gene. Men güldüm. Sen gol любой нәрсе гөрөрсең. Арттагылар гүлсин кылап. Кел, не, любой нәрсе гүрөрсең. Жоо, муну баспай деле калсак болот экен, э. Кошулушу эки маз дуп болуп тур жар-жар. Э. Биздин көрүүчүлөр Instagram отурбай токшойт, э, мен өмчө. Гиф деген билбей токшойт. Просто Самат туугандардан ала келген. Жакшы болду, жакшы болду. Анда эмесе, Куба мырза тандайсыз жазалоо же болбосо тандагыла кайсынсын? 94, де? Тамаша. 6. 6. Во, чач, во чач. Бул эмне? Бул деген азыр могул жерге келип жанагы депиляция менен могул жүндүн баарын алып кетет. Же болбосо, Чолпон Талипбектин акыркы посттун алдында акыркы болгондо бирок рекламалык пост эмес, өзүнүн сүрөтүн алдында Чолпон, эртең келип менин дүкөнүмдү 2 кг картошкага реклама кылып кетчи. Сага баары бир да эмнени реклама кылыш деп жазыш керек. Чачпа чачпы же ушулду Чолпонго жазабыз. Эркек болсоң ушун танда. Риски болду экен, э? Бирок туура эле түшүнүшү мүмкүн да Чолпон, юмористтенчи. Чолпонду эле койсоңор да, Талипбекти жазбатсыңар го. Может, калган бир Чолпон. Эрмек байкен аялына жазсын. Жок, болду да, туурабы? Все хорошо, мен комментарий тандадым мен. Чолпон Талипбек, э? Жакшы, кел анда телефонду алып чыгабыз. Дароо ушул заматта Чолпондун постун алдына түшүнөттүр, э? Түшүнөттүр эми. Эми билбей, жок, түшүнбөсө деле эми бул эме да. Утулуп калды. Эми ал сенин проблемаң, түшүнөй үчүнбү? Эмне ошо болсун, туурабы? Рахмат. Силерге көргөндө чоң рахмат. Акыркы постко, э? Бул жакшы, жакшы пост экен. Болду окшойт, э? Бүгүн реклама кылып кетчи. Точка коюп кой, неграмотный деп ойлоп койбосун. Болду, кетти. О, колчолор болсун, Азамат. Чолпон азыр посттун алдын ачып туруп, шок эле болуп калыш керек, э? Кетти, кийинки кыр. Карай берем, карай берем. Кеттик, кеттик. Мындай башында эметип айтып койсо болот, э? Окуянын башталышын айтып койсо болот. Анда ак өргөдө баня жаккан бала. Ким ал, ким сизби? Жок, эми бирөө да. Карай берем, карай берем, эшиктин жыртыгынан карай берем. Жок, эми эме деп да турабы? Болду, кинтип турбу, биякта клиент. 15 минут калды. Парилкасын карап атып турабы? Мен уже баняда дегенде эле уже билип койдум да. Мен деле билип койдум. Күлкүлмөс болуп калды. Эки жакшы болот. Кеттик. Затаравкасы жок эле. Нормально кармалып койсоңор. Күлбөйчү. Карай берем, карай берем. Качан бошурак маршрутка келет деп. Качан бошурак маршрутка. Анда да бир вариант айтайынбы? Жа, кудрявый жаныш бар го? Тарай берем. Тарай берем. Андай болсо кете берет да варианттар. Кредит берем. Жашай берем. Ыйлай берем. Андайда менде бир мүшөк бар. Не болуп атат ошондо? Ошондо хахап атат, эмнеге экранга карап атасыңар дейм да. Сен чечишиң керек эми ким утту? Менин оюмча Кубаныкы жакшыраак болду. Анткени эми мончо деген тема өзү эле мындай. Менин оюмча дагы. Ошондо мени за лоха считает что ли? Это потому что я белый да кооюм. Кеттик, Самат мырза тандайт өзүнө. 3. 3. Үчтө эмне болду экен? Ачууну ачып басат. О, бул катуу да. Түшүндүрүп кетейин. Бул жанагы васаби деген барго. Жанагы ушу роллун жейбиз го. Ошол васабиге, ой, васабини мына нанга ашып алып туруп жеш керек. Же болбосо экранда жанагындай кимдин постуна эмнен жазабыз? Бул васаби. На, Нурлан, Нурлан Насип окшойт, э? Нурлан, Нурлан Насипке, Нурлан, шиштака тандашып койчу мага. Сени шоу дүйнөдөгү шиштака боюнча мастер дейт го дейт.
Мен адамдар мен мамилемди сактап калгым келет. Ошондуктан васаби жейм. Эми Самат мырза, эле таза. Монс чоңрак экен, мон жейин. Жок, могу деле жакшы 1-2 читеп туруп эле ошо бойдон турсак болот. Адам эсе мына камера. Суу бар аркасынан нар түртүп үйгөнгө. Суу алып келгиле, түрткө өтпөйсүңбү? Ан кабаса берип коесуң. Жакшы. Самат кабаса берсең, мага деле ала келиңчи де. Кеттик. Кайсы камера? Мына биякта, биякта. Нурлан, сен үчүн дос. Азыр, азыр, азыр. Келет, азыр, келет, келет. Болду, болду, жетет, жетет. Кетпеди мына. Эргес жок беле? Эй, васаби деген эмне экенин деле билчү эмес кандай. Эй, мен муну билем да эмне экенинчи. Болду эми сабыр кылый. Болду. Чоң рахмат. Бир читеп калбайсың сен. Улантал эге тебет экен да? Мурунга тебет. Кийгир. Акта деп өзүң берген. Менде бир версия бар. Айтчы сен да. Катышчы биздин курска. Баягы. Эме барго? Мо күрөктү саптап койчу дейт го. Аталарчы ошого арналган да. Сапта деп өзүм берген жалгыз күрөк. Сапталбай ошол бойдон складта жатат дегендей да. Эки васаби. Эки васаби жана бир лимон. Кеттик барбы? Таппай атпайм эмне кылам таппайм. Куба. Мен версиям бар, бирок утулуп калаарын билип атам, бирок баары айтып коеюн, э? Жок, азыр версия болсо, бирок биякта жок болсо утасыңар. А, все анда. Все болот. Сакта деп өзүң берген iCloud'тун паролу. Сакталып ошол бойдон менин чөнтөгүмдө. Чөнтөгүмдө жүрөт. Жок, кесип коелу. Артка түзүп салгачы. А, таптым. Бирок кандай болуп калат билбейм, бирок кеттик бияка. Мени сүнөткө отургузган, кичинекей кезимде сүнөткө отургузган байке ырдап атат. Же ырдап берип атат. Ошого арналат. Сакта деп өзүң кескен жалгыз сүнөт. Сакталуу ошол бойдон менде жүрөт. Бирок утулуп калбадыңар да. Кеттик, тандайбыз. Макул. Бир. Бир. Акыркы коңгуроо. Бул азыр бизден ассистент келип туруп чакандан кигизет да каңгыратып чыгат. Yes. Башка вариант? Жактан же болбосо, же болбосо. Же болбосо. Же болбосо кимге жазабыз? Ачуу айранды сагарганда курал. Бул Илияс Андашка экен. Илияс Андашка ачуу айранды сагарганда курал жакшыраак ырдайт экен. Мындан ары ырдабай эле койчу деш керек экен. Экөөң мушташып кетесиңер го деп. Мени келип сабап кеткиче, э? Экөөлөп кетет да. Мага бул кызыктуу болот, жагып атат мага. Куралдар келип. Моу балдардын кебетеси өзү эле страшный экен го. Чакасы эмесчи. Чакан тандайм. Чакан, э? Акыркы коңгуроо кеттик, э? Жакшыраак, жакшыраак, э, жакшыраак. Жана акыркы урган удары жакшы болду окшойт. Я! Куба. Я! Мен таанып атасың. Все, жакшы болду. Жакшы. Кетти, кийинкир. Кийинкир. Кыйналдым мен. Таппай сендей кан досту дегендер да бул. Кыйналдым мен. Ливерпуль командасындагы оюнчулардын ыры бар. Кыйналдым мен. А сен болсо Хендерсон дегенчи. Чакан алып келсеңер да кайра.
Кайра вариант. Не, кеттик. Кыйналды. А, мый да окуй. Чакка. Сен ырдайлык жатылы кыйналып баштадың ба? Кыйналды мен. Таппай ушул ырдын ал. Кыйналды мен. Таппай гүл күмүштү ырдын аягын. А, вариант. Сен билет турбайсың, эмне айтпай атасың? Кыйналды бул. Мен. Таппай жакшы вариант. Кыйналды Куба. Кыйналды мен. Таппай жакшы вариант. Да, да. Жашоосун эле айтып атат. Кеттик. Бар бул силерде. Кыйналды мен. Кошулушту эки жаш. Ошондо эмне кыйналып атат ошондо? Мен кичине логикалык жактан жакшы болду эсе. Мен алып келишет, алып келгиле. А, тандайсыз да? Оо, тандайсың, эй. Биякта жакшыраак болчу, эй. Жо, мен мойнума эле ала берейин эркекче эле. Жо, мындай кылып отуру. Мен кичине дагы бир вариант табам. Анда Кубанын жакшыраак ырдатып колчу. Тастыктап койсун өзүнүкүн. Эй, жакшылап ырдап кой, кел. Кыйналды мен. Таппай жакшы вариант. Таппай күлкүлү вариант. Жакшы болду мына, эй. Жана бир мойнун алган. Э, мойнуңар алдыңар да, утулдуңар да. Аа. Бол тандагыла. Мен тандай берет окшойм бияк да. Айын кеттик тандай. Жосски бирдеме өрүлөчү моу жигитке. А, бирок бул васабиден жана жабыр тарткан негизичи. Тобуртуп же буттарын сындырып ийген бирдеке барбы? Да, болобу? Башка чапкылап төшкө тепкиле деген сыяктуу бирдеке болсо. Жок, кел тандабайсыңарбы, да болобу да. Төрт ошо? Төрт. Төрт тандайбыз, төрт. Төртүндө эмне бар эле? Эй, кеттик. Беш кол тең эмес. Беш кол тең эмес. Негизи төрт. Эмне болот? Бул эмне? Беш колун кесип салбайсыңарбы? Тең деп. Тең деп салбайсыңарбы? Мындай кылып. Беш кол тең эмес деп туруп, бешөөнү тең деп салбайбы эле? Жок, азыр мына. Беш кол экиге бөлмөйт деп туруп, төрт эле кол калды. Колдогу нежный экен, мындай кыласың. Азыр лак алып келет, лак, анан колдорду лактап бересиң. Жоо болсо эмнеси бар экен бизде инстаграм. О, Мирбек Атабеков мончого барган жаттым эле, баягы машалканы кайтарып берчү. Бул жакшы эле го дейм. Я сендики лак да, шыллак болпу. Как раз Гулян ролун ойнойюн деп атым эле. Давай кел анда, лак жакшы. Мирбек Атабеков мончого барбай калды ошондо. Так, Куба мырза, мына ух. Жора Гуля да бое берип колдорду деле көнгөн. Азыр Жора Гуля тасмасы кетип атабы дагы эле? Токтоду, болду. Жок, бүгүн кол кетип атпайбы, же боегон сизге наказание болуп атабы. Жакшы. Мындай өмүрү. Салонубуздун аты эмне? Салонун аты Куба Beautiful Beer Fun Studios. Куба Beautiful. Шугаринг ушундай салондор барго, кыздар ача алышат. Шугаринг кылабы? Шугаринг? Ал деген жана шуга деп кой, кичинекей балдарда ошондой да. Жок, жок. А, жок. Бухаринг кылат. Да, сен да асфальт боегондой эле болдуң. Тырма эмесинде. Асфальтты боеп салышат го. Көрсөтүп коюп эле мына. Кол эмес эле мындай. Болушот, ушулгон менен кулабыз койбойсуңарбы? О, Самат Куба тапкан тапалак аягына келип жетти. Колчалар болсун. Достор, эми Россиядан Кыргызстанга акча которуу өтө оңой болуп калды. Азыр мен силерге Сбербанк онлайндан М-банк онлайнга кантип акча которууну көрсөтүп берем. Сбербанк онлайндан чет жердин банкына которуу бөлүмүн басасыз, андан кийин Кыргызстан банкын тандап, алчу адамдын аты жөнүн жана телефон номерун жазасыз. Андан соң баардыгын тактап төлөөнү аткарасыз. Болду. Сиздин акчаңыз дароо эсептеп түшөт. Окуй эле. Мына, токко кандайсыңар, токко? Негизи жашоодо. Негизи токко аябай деле нежелательно дегендейчи. Жок, бирок бизде желательно да. Электричествону төлөп турабыз деген. Азыр окуй эле, шок факт деп аталат бул конкурс. Шокер менен силерди уруп турабыз. Экранга текст чыгат. Кезек-кезек менен. Биринчи Самат баштайт. Сиздин текст чыгат, ошону ыры жаңырат. Ыры жаңырчатып текст жаттап калыш керек. Анан аны кайра минуска кырдап, жаңылган жерден мен ток менен басып турам.
Куба мырза кетти канда, Куба көз кел, бияка туруп турбайлы Куба. Саматты көрөлү да. Колчолор болсун. Самат мырза экранды карап ырды жаттаңыз. Мен биринчи атаман деди Самат бир атан. Сураштырса балдардан коркобуз дейт биз андан. Дайыма баластанда таяк жейт балдарандан. Дайыма баластанда таяк жейт балдарандан. Самат мырза, бул жакка келип алыңыз. Айтасыз. Оппоң эле. Кеттик. Мен биринчи атаман деди Самат бир атан. Сураштырса балдардан таяк жейт. Жакшы экен. Кеттик экранга кайра. Мунуңар бул эле унуттуруп коет го мээге тээ. Ошондой да. Көздөр жашып кетти. Мен биринчи атаман деди Самат бир атан. Сураштырса балдардан коркобуз дейт биз андан. Дайыма баластанда таяк жейт балдарандан. Дайыма баластанда таяк жейт балдарандан. Кеттик. Мен биринчи атаман деди Самат бир атан. Сураштырса балдардан. О боже, какой мужчина. Мен биринчи атаман деди Самат. Муну бул басканга эмес э, мындай эле. Мен биринчи атаман деди Самат бир атан. Сураштырсак балдардан коркобуз дейт. Биз андан дайыма баластандан таяк жейт ал балдардан. Кеттик музыка. Болду. Бир жагында. Биринчи атаман деди Самат бир атан. Сураштырсак балдардан коркобуз дейт биз андан. Дайыма баластандан таяк жейт балдарандан. Дайыма баластандан таяк жейт ал балдардан. Кол тердеп кеттир муну. Келем. Ал эмес бүт эле жерин тердеп кеттир. Куба мырза. Качан алабыз? Алып коелу э? Алып эле салчы. Болду болду, жакшы болду окшойтуңуз гана. Көрөлү биякта из калды. Ой. Манту 2 окуган турбай. Ушул тексти мага кырыла кайрыла. Ушул текстиби? Чын эле өлүп кетейин өйлө катурду мен. Мен деле ушинтип турат. Жашоо кеттик. Куба өзү өзгөчө, ойноп коёт ал чүкө. Фанаттары бир көчө, колдоп турат бөтөнчө. Ушул ырды төккөнчө, ток уратко бүткөнчө. Ушул ырды төккөнчө, ток уратко бүткөнчө. Эшикке жатып албай калдым. Эми майла жок, кел эле бияка турла. Куба өз өзгөчө. Биз эле ушинтип келгенбиз. Таш түшкөн жеринде оор. А, ток ток тийген жеринде оор болот. А, ток тийген жерде оор болот. Куба өз өзгөчө, ойноп турат ал чүкө. Ойноп коёт ал чүкө. Кел көрөлү, кел бияка тур. Куба өзү өзгөчө, ойноп коёт ал чүкө. Фанаттары бир көчө, колдоп турат бөтөнчө. Ушул ырды төккөнчө, ток уратко бүткөнчө. Ушул ырды төккөнчө, ток уратко бүткөнчө. Куба өзү өзгөчө, ойноп коёт ал чүкө. Фанаттары өзгөчө, колдоп турат бүткөн. Тексти карайчы. Бияктагы кишиге оңой сезиле берет экен го негизи. Эй, мен дагы мен тиякта, ой моякта сөздөрүн тиякта окуп калат да. Ошон үчүн чолто албайсың да. Башың каякта? Куба өзү өзгөчө, ойноп коёт ал чүкө. Фанаттары бир көчө, колдоп турат бөтөнчө. Ушул ырды төккөнчө, ток уратко бүткөнчө. Ушул ырды төккөнчө, ток уратко бүткөнчө. Куба өзү өзгөчө. Куба өзү өзгөчө, ойноп коёт ал чүкө. Фанаттары бир көчө, колдоп турат. Куба ичинен сыздап коет экен, ичинен сыздап коет экен. Күчөт койчу жагып атат да.
Эй, мен жатталбайт окшойм деп чечтим. Ой. Бул жатталбайт окшойт. 5 жол уруп туруп токтотпайлы ба? И кеттик. Эми жол окшойм акылсын. Я эми бир, э? Эми бир шанс бергиле, отур. Эми бир шанс, э. Куба өзү өзгөчө, ойноп коёт алчыкы, фанаттары бир көчө, колдоп турат бөтөнчө, ушул ырды төккөнчө, токуратко бүткөнчө, ушул ырды төккөнчө, токуратко бүткөнчө. Куба өзү өзгөчө, ойноп коёт алчыкы, фанаттары бир көчө, колдоп турат өзгөчө, ушул ырды бүткөнчө, токуратко. Çağlar olsun. Бос, силерге көңүлдү көрүү каалайт. Бизде киллер караоке балдарынсынан асынбайсыңбы? Мергенчин чакыралы, Мергенчин айке келиңиз, азыр балдарды аткылайсыз. Биздин балдар, кандайсыңар? Жакшы, даттаяр. Опоң эле, азыр силердин ырыңыздар кетет, апага арналган. Силер болсо ыр жүрөк кандай, муну башка киш керек. Келди, келди. Кеттик. Анан бул биздин темирге кармап туруп саламдайсыңар гана. Асылабыз, э? Мындай кылсам болобу? Болбойт, бутту көтөр. Кандай, э? Көтөр дагы. Ушинтип алып урдайсыңар салгандап. Кана самат. Силер жерге түшөр менен биздин мергенчи аткылап турат. Аткылап, катуу тиет. О боже. Ошондуктан жерге түшпөй ырдайбыз. Анда эмесе Агорго Boys Эрке Сарыда Let's Go. Пагылайын, айланайын, апа кемай. Оу, чындап айтсам абдан сени сагындым ай. Уктасам да түшүндөсүң, жылмайып мага күлөсүң. Оу, ушул ырды мага жаздың апа кемай. Оу, канча чачарды экен мен үчүн ай. Менин апам татым акай, көзү башы бакыракай. Апо, апа кемай, апа кем апо. Апа кемай, апа кем апо. Апа кемай, сени сагындым. Апо, апа кемай, апа кем апо. Апа кемай, апа кем апо. Апа кемай, сени сагындым. Менин апам да мамай. Эй, оруп калса жанымда бар, койдум ай. Е, менин апам билегенде май кетиксе. Менин апам кыргызганда май кетиксе. Менин апам чыкканда үстөйм болсат. Менин апам кыргызганда апта бекөп кайка. Апо, апа кем апо. Апа кем ай, апа кем апо. Апа кем ай, сени сагынды. Апо, апа кем ай, апа кем апо. Апа кем ай, апа кем апо. Кармалдыңарбы?
Ağırgı boys erke sarı kol javlar bolsun. Samat jana Kubaga tereng ıraşlık bildirebiz. Ayvay sonun boldu. Bardık sınaqtarda özlerin jakşırak körsöttü. Güldük, katkırdık, jakşı manay boldu. Sizlerge çok rahmat. Al emi bizden belek bar albette. Jönökö jönüne getirip koysak bolbayt bolchu. Kolçalar arasında tapşırıp koyalı. Мына биздин момундай фирмалык белек Эрке Сары шоусунан агыргы бойс го. Бул силерге орду бар да, илип койгон. Орду бар муну. Чоң рахмат. Бул жанагы тиги ваннага эмес э, жакшыраак жерге. Жана ошондой эле биздин даамды өнөктөштөн Тойбас компаниясынан колбасалар мында талашпай, тартышпай бөлүшүп алды. Мында орду бар. Мунун орду биякта э. Ошондой. Бирок биякта да. Дагы көп э. Балким сатып жиберебиз. Жок, сатпагыла. Коштош элекпиз. Алдыда кичинекей бонус бар. Аны ошондо түшүндүрөйүн, э? Ырдап бересиңер да бир жолу. Самат жана Кубага кол чабалар. Биз азыр кайра келебиз. Анда эмесе, агыргы бойс Эрке Сарыда бизде бонус. Кеттик, экранды карайбыз. Жылайы жатса. Эч нерсе кылбаса бирөө келип бизге таяк берип салса бетке хыдыш озма бирш тиккиндиштин негедеги биш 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 Bir zaroy kakarova Вроде мальчик, а ты санчик Колда таш, оз чонбаш Эй, Куба батангаш Мени, депти Кайха Чамбашка Депти Кайха Бетке Райл Дрисон Райл Вайл Дрисон Райл Вайл Дрисон Райл Вайл Дрисон Тыкын дышын деги деги дыш Тыкын дышын деги деги дыш Тыкын дышын деги деги дыш Ардақты туғандар Эрке Сарыда Куба жана Самат болды біз қоштошабыз. Расыл білдіреміз Қырғызстан Магна Тойбас компаниясына. Саунд Кейджи жана ошондой достарыбыз Фрэнс командасы. Атыги батыги чурманчу чучулейңе бир манту. Ой, нотус башталды. Граната башталды. Балдар качкыла машина келет апи. Бых, бых, сен чык Аку, учту Каяка Асманга Учту Каяка Асманга Энна бэна со Энна бэна сю Аржак бэндэлэ Энна бэна со Энна бэна сю Хатыр вэле жатса Сен балалы хабарса Булуттага жөлөнү Ухта веле қалса